Ассаламу алейкум, Марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле Насыйкат радиосунун угармандары. Эфирде сиздер айымдар ааламы берүүсүн көрүп отурасыздар. Ал эми аны алып барган мен Гүлзада Талайбекова. Кадырлуу көрөрмандар, бүгүн сиздер буйруса айымдар үчүн атайын арналган эс алуу мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маегибизди көрө аласыздар. Биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн бизде конокто интрапренер жана ошондой эле халал инвентор, эң башкысы үйдүн эң мыкты кожойкеси. Мындан сырткары халал тойлордо орус тилинде тамадаларды алып барып келген эжейибиз Индира Аркенс болмокчу. Ассаламу алейкум, Индира эже, бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиз. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Чоң рахмат чакырууңуздарга. Бүгүнкү тема буюрса өтө бир кызыктуу. Чындыгында бизде мисалы жолук салынган айымдарыбыз бар. Деги эле Кыргызстандагы бүткүл айымдары үчүн атайын сиз мына ушундай эс алуу мүмкүнчүлүктөрүн жаратып келген өтө бир сонун проекттердин үстүндө жүрөт экенсиз. Бизге абдан жакты. Эмесе эң эле алгач сизге суроо узаткым келип жатат да. Сиз негизи мына ушундай эс алуу иш-чараларын алып барганыңызга эмне себеп болду, эмне түрткү болду? Эң алгач өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, биз үчүн эң кызыктуу. Чоң рахмат сурооңузга. Албетте, сиз айтып кеткендей, мен биринчиден эне катары, үй кожойке катары балдар менен үйдө отурчу элем. Мен улуу балдарым уда төрүлгөндүктөн 6 жыл үйдө отурдум. Альхамдулилля. Анын да бир жакшы жагы бар да. Андан кийин уже 3-чү баламда кош бойлуу кезимде активный болуп баштадым. Анткени бул жактан мындай спрос жаралды да. Биздин мусулман айымдарга, негизи эле айымдарга адал не бар эс алганга. Бир-эки эле кафе, халал кафе бар экен. Калган болду, башка эчтеке жок нерсе. Мен өзүм абдан сууну жакшы көргөндүктөн бассейн, көлдү абдан жакшы көрөм. Эң биринчи менин кадамым ушундан башталды деп ойлойм. Ар бир бассейнге барып, Бишкектин ар бир бассейнине барып, чалып, сурадым эле. Биз түшсөк болобу десем, эң биринчиден баары жок дечи. Анткени биздин өзүбүздүн купальнигибиз бар го, буркини деген. Бул закрытый купальник деп коет. Анан ошол жерде көп айтышчу эле, бул буркини деген гигиенага туура келбейт. Жана биздин кардарларыбыз каршы болушу мүмкүн деп, кээ бирөө ушуну жакшы түшүндүрүп берчү, кээ бирөө түшүндүрүп эле жок деп терс кесели айтып койчу. Эшекти жаап салышчу. Ошентип 2019 жылы бардык бассейндер менен сүйлөшүп, ошентип ичинен бир бассейнди таптым. Анын ичине VIP бассейнин алдык дагы Instagram деген площадканы ачтым, соц тармактарда. Ошол жактан эле жардама бердим. Калоочулар болсо келиңиздер, ал жакта намаз окуган жай бар. Балдарыңар менен келсеңер, пеленкасын которосуздарбы же эмгизгенге бардык шарттар бар. Өзүнчө кийинип чечингенге тошу өзүнчө шарт бар. Дары атталганга тоже шарт бар деп. Жакшы. Демек, бул жаатында сиздер мусулман айымдары үчүн да болгон бүт шариаттарды түзүп бергенге аракет кылып келатасыздар да? Айтериңиз. Ал кезде баары жок дечи да бассейндер. Азыр 2019 жылы мусулманкалардын даже буркини деген купальник деле жок болуш керек. Эч ким эч жакта түшө алчу эмес. Азыр уже 2022 жылы менин уже көптөгөн партнерлорум пайда болду. Анткени аларга мен биздин мындай
кандайча айтсам, ценностьти жеткиздим окшойт. Баалуулугубузду жеткиздик. Азыркы учурда вот Мэри отель, Алатоо аквапарк, азыр да сүйлөшүп аталык, Жанат Редженси, ошолор менен партнер болуп азыр келатабыз. Машалла, кубанычтабыз. Негизи сиз жанагы Кыргызстан боюнча алгачкылардан болуп, эксклюзивдүү түрдө эс алуу иш-чараларын азыр уюштуруп, түзүп келатасыз да. Бул бизди албетте сыймыктандырат. Чындыгында биздин мусулман айымдарыбыз үйдө көптөгөн 4-5 балдары менен болсо, мындай үйдө отуруп деле чарчайт да, же болбосо моралдуу жактан да эс алгысы келет, бир жакка чыккысы келет. Ошол эле учурда сиз айткандай жанагындай сууга десе деле мындай мүмкүнчүлүктөр жок болчу да. Азыркы учурда мына ушундай мүмкүнчүлүктөрдү жаратып келатканыңыздар бизди абдан бир кубандырып жатат да. Эмесе ушул проекттер боюнча айтып өтсөңүз, негизи азыр мусулман айымдар үчүн кандай шараяттар түзүлдү, эмнелер бар дегендей, кандай жерлерге барып эс алса болот? Жакшы, ооба, чындыгында бизде андай деле шарттар жок болчу. Болгонбу, мечиттерде таалим өтүлчү да. Азыр деле көп жерде өтүлүп келатат болуш керек, бирок менин направлением чер жазуу жагы да. Кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Биринчиден, кожойкелерге, энелерге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Анткени алар балдарын алып келип эс алышса болот. Мисалы, биз эчкилердин фермасына барып келдик, балдар менен абдан сонун, ушундай бир сонун атмосфера болот экен. Жаныбарлар менен контакт болгон. Экскурсия боюнча. Экскурсия, заводдорго бардык. Тоже балдар менен ичип аткан согу кантип чыгат? Каяктан чыгат? Биздин отечественное производство да, органик деген сокко барып келдик. Кандайлар бар? Дагы бир проектим бул кош бойлуулардын кечеси. Мусулман айымдардын кечеси деп койдум. Эми албетте мусулман кош бойлуулардын клубтары көп, бирок мусулман айымдардын кечеси жок да. Эмнеге дегенде бизде канчадайын аяттар бар, хадистер бар, мотивация берүүчү жакчы. Ошондон ал жакка ар кандай специалисттер чакырам, мамолог, остеопат, гинеколог, туура кандай эмгизиш керек, лактоз болбош үчүн, восстановление после родов дегендей, ушундай сыяктуу көптөгөн жакшы специалисттерди чакырабыз. Жакшы. Азыр мага жанагы экскурсия жааты дагы абдан жакты. Чындыгында балдар менен деги эле мындай сырттан эле карабастан, ал негизи кантип жасалат, кантип чыгат дегенде сыяктуу баардыгын мындай талдап көрсөтүп берет экен да. Ооба, ошол экскурсия барганда биз эчкинин курутун жедик, эчкиден сүтүнөн жасалган курут жедик. Абдан сонун биолог, натуральный продукт да. Самандан жасалган үйдү көрдүк, баягы ошо электрический пастух деп коет экен. Ошол менен да биринчи жолу Кыргызстанда болду окшойт. Ал жерде да көрдүк, жакшы болду. Жакшы. Анан азыркы учурда мына ушул эс алуу боюнча спорт жаатында да көбүрөөк басым жасайт экенсиз да. Мисалы, спорт жаатында атайын таймаштарды уюштуруп жатат экенсиздер. Бунун максаты кандай? Айтып кеткендей, бизде кыздарга көп нерсе жок эле. Бирок биз бирдикте Мамак журналы менен, бир Махаббат эже деген менен чогуу спорт леди деп бир таймаш өткөздүк элек 2 жолу. Ал жакта эми мындай профессиональный спорт эмес, обычный эле спортивный соревнования да, таймашуу. Жөнөкөй эле школдо, мектепте таймашып жүргөн эле упражнениялар, соревнованиялар, бирок бул жакта эми баягы спортко чакыруу жак болду да биздечи. Азыр эми дагы буюрса жакында өткөзгөн атабыз, бул шахмат боюнча таймашууларды. Биринчи мастер-класс кылып үйрөтөт, биздин чемпионка кызыбыз бар, Шаадат деген. Андан кийин ошо бир чоң таймаш уюштурган жатабыз, буюрса. Анан Буркини парти боюнча дагы жакында иш-чара болгону турат да. Ооба, Буркини парти 19 мартта болот. Буркини парти деген бул эмне? Буркини, мен айтып кеткендей, бул жабык купальник, мусулмандардын жабык купальниги. Ал жакта аквапарк Алатоону полностью бизге
жабылып биз үчүн эле гана ачылып жатат. Персоналдын баары бүт айымдар. Эң биринчиден бул сууга түшүү баягы сүннөт го. Ден соолукка абдан пайдалуу. Экинчиден бул балдар менен чогуу келишсе болот. Балдарга да условиялары бар да, парктары бар, ичи жылуу. Башка билбейм, Буркина-Фасо башка жерде, биздин Кыргызстанда эле эмес, Орто Азияда же СНГда да бул элек болуш керек деп ойлойм да. Бирок альхамдулилля ушу бизде ушундай условиялар бар болгонуна, анткени чындыгында айымдар келип, чер жазып, эс алып кетишет да. Негизи ушул эс алуу жаатында чет жактардан деле көрүп, мисалы салыштырып карасаңыз керек, эң өнүккөн мамлекеттердин өзгөчөлүгү ушул эс алуу жаатында кандай? Ооба, мен Google'дан карадым. Негизи андай деле көп болбойт экен. Поисковиктен карасам, бир ошо Буркина-Фасо деп бир чет өлкөдөн өткөзгөн окшойт бир кыз, бирок бизде мындай жок экен да, СНГ боюнча. И то Буркина-Фасо деп алар болсо өзүнүн продукциясын жардам кылып аткан бир ролик экен. Мындай бардык айымдар чогулуп өткөзүшпөптүр. Билбейм, балким Арабияда же ушундай бир өлкөлөрдө балким өтүлүп турат, бирок мындай жарыяланбайт болуш керек да. Демек, бул бизде Кыргызстан боюнча алгачкылардан болуп өткөрүлүп келе жатат. Машалла, жакшы, кубанычтабыз. Негизи жанакы кош бойлуу апалар үчүн дагы сонун бир мүмкүнчүлүктөрдү жаратып келе жатат экенсиздер. Анткени кош бойлуу апалар дагы дайыма спорт менен машыгып турса, демек анын мындайча айтканда төрөтү да жеңил болот, ошол эле учурда төрөткө да даярданат, камданат дегендей. Ушул боюнча негизи иштеп баштагансыздарга канча болуп калды? Бул деле ошо 2019-жылы баштагам, кош бойлуулардын кечеси деп. Жана айтып кеткендей, остеопат, маммолог, гинеколог, бардык ушундай специалисттер чакырып, анткени өзүм башыман өттү да. 2 уда бала болуп калып, тыңыбай каласың, же түшүңө суук тийип калып, лактостаз болуп каласың, туура эмес эмгискенден. Ошондойлорду алдын ала кантип мындай избежать. Кантип алдан арылыш керек, арылыш керек. Ошон үчүн ушундай специалисттерди чакырып баштадык. Шүгүр, бул тема абдан актуалдуу болгон. Азыр деле актуальный болуп келатат. Ал эми ошол кош бойлуулардын кечесинен кийинки дагы бир иш-чара жаралды. Бул смарт мамочки деген. Смарт мамочки, бул смарт деген эмне? Азыркы жашоодо үйдө отуруп алып деле иштеп, бирок өзүңдү өзүң өнүктүрүү жагынан, морально жана физический жактан. Ал жакта уже этикетке азыр көбүрөөк басым жасап атам. Этикет, культура, адеп ахлакка. Анткени азырда бир направление бар, столовый этикет. Мен өзүм кесибим боюнча Академия туризман бүткөм. Менин кесибим ошо туризм менен социально-культурный сервис. Ошол айымдарга дагы кандай өздөрүн алып жүрүш керек, кандай отуруш керек, кандай тамактаныш керек, ошо кашык вилканы кандай коюш керек дегендей ошол жагында алып баратам. Буга чейин негизи мен ашпозчу болуп иштеп келгем. Повар на выезд деп коет, куда тосуу, кыз узатууларга 4,5 жыл, 5 жылдан бери уже ашпозчу болуп келатам. Ошондогу опытты азыр ошо столовый этикет, мусульманский этикет деп ошол жака басым жазып атам. Бул дагы ошо бир программа, смарт мамочкин программасына кирет. Жана ал жактан смарт мамочки деп азыр бир мода болуп келатат. Организация пространства деген, то есть кайдзен, планирование депчи. Анткени убакыт абдан өтүп атат, тайм менеджмент деп да, эски названиясын айтсак, тайм менеджмент болуп калат экен. Ушундай темаларды да козгоебуз. Жакшы.
өтө сонун. Негизи жанакы сиздин мындайча караганда бир эле жаатта эмес, сиз универсалдуу айым экениңизди дагы да бир жолу тастыктап отурабыз, көрүп отурабыз. Анан негизи ушул повар жаатында да кыскача сурагым келип атат. Жанакы столовый этикет депчи, ашкананын этикети. Негизи ушул ашкананын этикети кандай болуш керек? Мыкты повардын же ашпоздун сыры эмнеде? Ошол боюнча токтолуп айтып өтсөңүз. Да, ашпоздчунун сыры эң биринчи сурашат, секретный ингредиент кайсы депчи. Секретный ингредиент бул ар бир тамактын ингредиенти. Дарат менен, гусул менен тамак жасоо бисмиллах деп айтылат. Машалла. Эң сонун. Ашпоздчунун сыры, столовый этикет азырынча вот курсту баштап жатабыз, Бакыт Ордосу менен буюрса ошол жактан келип үйрөнүп кетсеңер болот. Ал жакта кандай чай куюш керек, коноктор келсе, ашпоздчун чакырбай эле өзүңүздөр эле ошол 20 киши, 40 киши болобу, куданы өзүңөр эле тоссоңор болот. Столго кандай закуска коюш керек, калькуляция, жана кухняда эмнелер болуш керек, эмнелер лишний, вот кандай посуда, кандай дасторкон, кандай салфетка алыш керек, вот ошондойлор болот да. Демек, кухнянын бардык ашкананын кандай бардык этикетин толук түрдө көрсөтүп, түшүндүрүп берет экенсиздер да, ооба. И ал жакта обязательно мусульманский столовый этикет болот. Неге дегенде биз элементарно тамактын алдында туз менен даамдап башташ керек дейт го. Бул сүннөттү көбүнчөсү унутуп калдыбыш керек, ошондой жактарды да буюрса кошуп кетебиз. Тамак аш адеп ахлагында. Тамак аш адеп ахлагы өтө сонун негизи. Негизи дагы бир суроо бергим келет. Индиреже, мисалы, ийгиликтүү айым кандай болуш керек? Негизи ийгиликтүү айым эмнеден улам жаралат деген сыяктуу суроо бергим келип турат. Чынында айтсам, кечирип коюңуз, бирок мага вот лидер айымдар же ийгиликтүү айымдар деген ушундай бир наамдар көп чагы бербейт да. Анткени, билбейм, герои нашего времени десек болот, бирок биз лидер айымдар деп мен пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам анын жубайларын айтышым мүмкүн да. Бирок биздин убактагыларды эмес. Негизи активисткалар болушу мүмкүн, бирок ийгиликтүү айым деселе баары эле ойлошот, анда мен баарын чыштап эле көчөгө чыгып кетип калышым керек болду депчи, карьера кылышым керек деп. Эң биринчи ийгилик каяктан башталат? Бул үй бүлөдөн башталат да. Үйдө отуруп деле, мен мисалы үйдө эле отуруп, телефонум бар, Инстаграм баракча бар. Ошол аркылуу эле жумуштарды бүтүрүп коймон, керектүү учурда эле чыгам да. Анткени ийгилик деген бул үй бүлөдөн башталат деп эсептейм. Күйөөң ыраазы болсо, балдарың жаркылдап турса, аман болсо, ошол ийгилик го деп эсептейм. Эң туура айттыңыз. Негизи ушуну сурагым келди да, негизи айымдын ийгилиги эмнеде? Балким жанагы сиз ушул жааттан карап туруп, биз акыретке ийгиликтүү сапар тартып, ошол жактын ийгилигин арттырууда. Акыреттин ийгилиги эми бул бизге эмне керек? Бизге Аллахтын ыраазычылыгы керек, анан жолдошубуздун ыраазычылыгы керек. Болду. Ооба. Эң туура. Алла ыраазы болсун сизден. Жакшы, өтө жакшы айтып өттүңүз. Мындан сырткары эми өзү ушул эс алуу иш-чаралары боюнча да кыскача сурап өтөйүн. Бул жерде бизде жанакы курорттук кече, спас парти деп ушул боюнча дагы сурагым келет. Спа парти бул партнерлорубуз бар да, мисалы анын бирөөсү L'Occitane. Негизи бул спа пати, пижама пати деген бул менин башка дагы бир направление, бул интрапренер жагы да. Ушул интрапренер боюнча да токтолуп кетсеңиз. Интрапренер деген бул ким? Бул жок, давайте мындай кылабыз. Коммуникация деген эмне да? Азыркы биздин убакта элдин баары эле смартфон аркылуу эле жазышып сүйлөшөт. Мындай эч ким сүйлөшө албайт. Көп кишиге коммуникация бул абдан оор келет экен да.
орусча айтканда построить мост да, көпүрө куруу бул эң энергия көп кетчү нерсе. Анан сен тааныбаган эле кишиге жакшы сүйлөп аны менен дос боло алчу нерсе бул абдан кыйын деп ойлойм. Ал эми бизнесте бул без коммуникации абдан оор болот да. Мисалы эмнеге мага ошо магазиндер кайрылат? Анткени көрүп атышат, аудитория өсүп бартат, мусулманкалар көп. Көрүп атышат, баягындай мусулманкалар жок, стереотиптер баары сынылган, мусулманкалар азыр өздөрүн өзү сүйлөйт. Өздөрүн жакшы алып жүрүшөт. Алар деле айымдар да, алар да беттерине кам көргүсү келет. Алар деле жолдошунун алдында сулуу болгусу келет. Ошондуктан Локситан менен биз азыр партнер болуп уже 2 жылдан бери келатабыз. Алар чакырышат, келгиле биздин магазинге келип, спа пати деп коет, келип чыр жазып кеткиле. Ал жактан эмне кылабыз? Ал жактан эң биринчиден презентация продукта, анан колдорго массаж жасап, ар кандай ритуалдар жасап, бетибизге кам көрүп, ошол жерде мастер-класс өткөзүп, бетке кандай массаж кылыш керек, кантип туура кремди сүйкөш керек, ошондой нерселерди үйрөтөт да. Ал эми пижама патиде бизде мына туура уктоонун адеби да. Кандай кайсы убакта укташ керек, канча укташ керек, кандай туура укташ керек, үйдө кандай кийинип жүрүш керек. Ошондой актуалдуу темалар козголот. Анткени биз өгөнүп калганбыз, үйдө эле пижамабызды кийип алып, халат кийип алып, эшикке чыкканда наоборот аябай сулуу кийинип алып, негизи ал приоритетти наоборот коюш керек да. Үйүбүздө жолдошубуздун алдынан сулууланып жүрүп, наоборот жакшы жыттанып, ал эми көчөгө чыкканда көп мындай ачык болбосуз да, мүмкүн болушунча скромный болуп жүрүш керек. Бирок скромностьтун да анда азыркы мезгилге жараша кийинсек жакшы го деп ойлойм да. Анткени бизди карашып бардыгы бир мусулманканы карап исламды көрүшү мүмкүн деп ойлойм. Туура. Же бир кумалак май, бир карын мышык, бир карын майды чиртет дейт го. Алсаңардай ошол учурда мүмкүн болушунча өзүбүздүн жакшы жагыбызды көрсөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Жакшы. Анан Индиреже чындыгында айымдардын негизи азыркы айтып атканда негизи эле жеке өзүбүз үстүндө иштөөнүн бүт толук түрдө мындай түшүнүп, ошол боюнча толугураак маалымат ала алат экенбиз да, Демек, сиз азыр айтып атсаңыз, жеке өзүбүз үстүндө биз адам баласы көпчүлүк учурда иштей бербейт болушубуз керек. Мисалы, ушул эс алуу боюнча кайсыл учурда эс алыш керек, кайсыл учурда иштеш керек, негизи эле көпчүлүк учурда биз жанагы физикалык, моралдык жактан чарчап, бирок эс алууну унутуп койгон айымдарыбыз көп да. Ушул боюнча сиз азыркы учурда дагы мүмкүнчүлүктөр жаратып көрсөтүңүз. Негизи кандай көйгөйлөр менен келген айымдар дагы бар сизде? Кандай көйгөйлөр менен? Ошо үйдө отургандар, кээ бир эле бизде тойду аябай көп өткөзүшөт го. Чер жазуу бул той деп ойлошот да. Эми ал жакка барганда деле ооба ал жерде эле жакшы, бирок бар деле эркек менен айымдар, мырзалар менен айымдар аралашып кетет. Анан тамак ашынан сомнение боло бересиң да. Дагы кандай көйгөйлөр бар? Мурда 1-2 эле кафе халал деп бар болчу. Азыр шүгүр, азыр ресторандарда ачылып баштады. Көйгөйлөр, мисалы, бассейнге барып түшсө, жанында бир мырза тоже түшүп жүргөн болот. Ал эми бассейнди билесиздер, буркине бар деле денеге чапташып калат, же жолуң ачылып кетет, ошондой жактары анча эмес болчу да. Ошон үчүн ал жактан буркини пати деп чыккан, айымдар келип ошо чер жазышса деп. Кандай көйгөйлөр? Кээде сурап калышат, эмнеге сиздин иш-чараларыңарда таалим болбойт деп. Мен эсептейм, таалимдин өзүнүн орду болуш керек. Ал жакта айтчу дагы устазалар болуш керек. Менин иш-чараларымда только
чер жазуу үчүн эле келишет го деп. Эң туура чер жазуу мүмкүнчүлүгү. Чында адам деле мындай чер жазгышы келет, эс алгысы келет чындыгында. Жакшы. Негизи да бир суроо узатайын. Ушул проекттердин үстүндө иштеп жүргөндө кыйналган эмеспи? Ушул ар бир проектти алып чыкканда сиз буларды кагаз түрүндө жазасызбы же кандай кыласыз? Чындыгында кыйналбайм деле. Эң биринчиден менин жолдошум абдан мындай колдоп турат. Бир ошо идеяны айтсам, ушу кандай болот десем, истихара оку деп коет. Бирок мен ал жагындагы көп ойлой берем, ушу анткени бул иш-чараларды өткөзгөндө бул чоң ответственность. Анткени биринчиден кандай тамак ал жакта берилет, адалбы же адал эмеспи, камералар кандай, камерадан кандай адамдар карап турат, мисалы Буркини Фасоденчи персонал айымдар болобу, ал жакта ичим алкоголь жокпу депчи. Ар бир нерсенин башка жагы деле бар да, кыйынчылыктар деле бар, бирок шүгүр альхамдулилля ошо 4,5 жылдан бери баары жакшы эле болуп келатат го деп ойлойм. Элге, биздин жамаатка пайдабыз тиіп жатат го деп ойлойм. Бирок менин аудиториям жолукчан эле кыздар эмес, жолуга эмес дагы айымдар абдан көп. Анткени алар мурда мынтип ойлошчу экен да, булар мусулманкалар жолукса алса эле болду, ошол боюнча эчтеке билишпейт депчи. Ооба, балким ал жакшы жак болор. Анткени кээде ойлоп кетем, мен деле ушинтип үйдө отуруп, эч жака чыкпай, ушу намазымды окуп, балдарымды карап эле отурсам депчи. Бирок эми азыркы заманга караштуу эгерде андай кылсаңыз, балким ким анан ушинтип мүмкүнчүлүктөрдү жаратмак. Демек Алла Таалам сизди тандады да, ушундай мүмкүнчүлүктөрдү айымдар үчүн атайын жаратты, Жакшы. Чындыгында эгерде ар бир нерсенин артында жакшылык бар эмеспи? Демек бул нерседи эгерде сиз чыгарбаганда башка чыгара турган адам жок болушу мүмкүн эле да. Ошон үчүн сизден Аллах ыраазы болсун. Чындыгында айымдар үчүн ушунчалык күйүп, бышып, болгон күч аракетиңизди жумшап иштеп келе жатасыз да. Анан мындан сырткары тамада жаатында дагы алып чыгып кетет экенсиз. Ооба. Тамада деп эми бул заказ болуп калды. Сиз уюштуруучу экенсиз, анан орусча ведущая алып баруучу же тамада барбы депчи. Чындыгында мен кыргызча көп иштете калырым. Бирок кыргызмын өзүм, альхамдулилля. Ооба, заказ келди. Орус тилинде тамада болуп бериңиз. Ал жактан аябай машаллах ушундай бир заказчицалар болду. Туура дуа кылышсын, музыка болбосун, кол чабышпасын, далактаган оюндарды өткөзбөгүлө деп. Мен отуруп, эми кандай кылып өткөзөм? Бирок шүгүр опыт болгондуктан сонун өткөздүк. Портфолиомдо бар, мен баракчамда Маркенс деп кирип көрсөңүздөр болот. Музыкасы жок, кол чабуу жок, антип секирткен жокпуз, туура дуа кылгыла деп айтып турдук. Айымдар өзүнчө, мырзалар өзүнчө отурушту. Ошо. Бул да бир дават го деп ойлойм да. Биз анткени халал той деселе, главный ичимдик болбосун деп айтышат го. Жок, андай эмес да, айымдар өзүнчө болуш керек, мырзалар өзүнчө болуш керек. Чындыгында туура дуа кылыш керек да, ал жерденчи. Туура. Демек сиз тамадалыкты алып барып атканда, мына ушул эрежелерге дагы көңүл буруп, ушуга баш ийесиз да? Көңүл бурганга аракет кылам. Жана аларга дагы өзүңүздүн сунушуңузду сөз түрдө айтасыз, Ооба. Анан ошо байкашымча сиз ошо Куран курсунда окуган экенсиз. Демек исламдын негизинде мүмкүн болушунча ошол иш-чаралардын баарын өткөргөнгө аракет кылат экенсиз да, Ооба, Куран курсунда окугам. Бул Исламский университеттин алдында болгон. Хатым кылганбыз, шүгүр. Бирок чынын айтсам, ошондон бери дагы окуй элекмин, ошол жерден окуган илим менен эле, анан жамааттагы устазларды уккан илимим менен, видеолорду көрүп эле ошол чектен, самое главное, чектен ашып кетпегенге аракет кылам да. Анткени
билип жатам, балким хейтерлер да болуп калышы мүмкүн. Исламды мындай жаңы новшество киргизбейдиңер деп да айтышы мүмкүн да, бидайт кылбайдыңар депчи. Бирок мен аракет кылам чектен чыкпаш үчүн. Анан ошол билген нерсемди шарияттын ичинде кылганга аракет кыласыз. Мындан сырткары сиз сөз түрдө бул жаатында да кеңешесиз да, Бул жаатында мындай сурап турам алымдардан, бирок бул вопрос менен муфтиятка кире элекмин. Бул суроо мен анткени буга чейин мен көп мындай эфирге чыгып, көп интервью берип, мындай анча деле мындай чыгып өзүңүздү көрсөтө берчү эмесмин, бирок менин иш-чараларымда эч кандай пропаганда жок. Мен айтам, устазлардан таалим угам десеңер, ошол өзүнүн ордуна барып угуңуздар. Менин иш-чарамда только чер жазуу деп. Рахмат. Чындыгында сиз дагы мындай атайын ушул мусулман айымдары үчүн сонун мүмкүнчүлүктөрдү жаратып келатасыз да. Менимче бул деле шариятка туура келет деп ойлойм. Анткени дегенде ошол эле бизде сууга түшүп, сууну жакшы көргөн биздин мусулман айымдарыбыз канча. Анан алар деле ушундай бир эс алып, сууга түшүп, келип бассейндерге баргысы келет. Же болбосо жанагындай креативдүү дагы, ифтарда дагы уюштуруп келет экенсиз. Ошол боюнча кыскача токтолуп кетсеңиз. Креативный ифтар деп кылдым эле. Анткени билем, мындай мен өзүм жолукта уже 12 жыл болуп калды. Ушу акыркы жылдары байкадым, ифтаритеттер абдан көбөйүп кетти. Рамадан айы башталса эле баарыбыз кечинде ифтарда жүрөбүз. Магриб намаз калып калат, таравих намаз вообще эле калып калат. Анын баарын чыгарабыз соц тармактарга, мен бул жакта ифтардамын деп. Анан ушул жерде мен былтыр бир мындай сунуш кылдым. Көп айымдар, көп кишилер мени колдошту. Креативный ифтар бул эмне? Мисалы, мен сизди чакырсам, же сиз мени чакырсаңыз, мен сизге кайра мындай карыз болгондой болуп, бир ушундай бир состояниеда болуп калам да. Же кээ бирөөнүн мүмкүнчүлүгү жок ифтарга чакырыш үчүн. Анан эң негизгиси бул күнөө такай ушу бир айды, Рамадан айын ушу бир жыл күтөт экенбиз, ушу бир айды ифтар делегесине жүрбөй, келгиле андан көрө баарыбыз тең чогулайлы, бир эле мындай баарыбыз акча чыгарып эле, бир 2-3 жолу отуруп коелу, болду. Ошол жактан Рамадандын касиеттерин, кандай сонун касиет айы, кандай сонун соп иштерди кылса болот деп 2-3 жолу отурайлы да, калганын ибадатка көбүрөөк көңүл бурайлы деген сунуш кылгам былтыр. Көп адамдар колдоду. Быйыл да иншаллах ошондой кылам. Алла разы болсун. Жакшы, бул жерде креативдүү ифтар да бар экен. Smart moms деп, акылдуу апалар деп мен да котордум эле. Кыскача өтө сонун иш-чаралар, ар бирине токтолгондо чындыгында абдан бир керектүү, актуалдуу, бүгүнкү күндө баарыбыз мындай муктаж болуп аткан иш-чаралардын бири экен да. Мен ошондуктан абдан сизге ыраазы болуп турам. Негизи алдыда да кандай максаттарыңыз бар эндирже? Алдыда азыр ошол спорт жагынан спорт ледини өткөзсөкпү деп турам. Шахматты, анан гонка ползунков. Жөрмөлөгүч мен жөрмөлөгүч балдар деп атап койдум. Жөрмөлөгүч балдар. Анткени кош бойлуулар бар уже төрөшүп, уже бир эмес, уже экиден уже төрөштү. Аларга ушу убада берип койдум эле. Сиздин балдарыңарга эме гонка ползунков кылабыз депчи. Иншаллах күн жылганда гольф клубка барып, таза абада балдар ошо чөптүн үстүнөн жүрмөлөгөндөй кылып, буюрса иншаллах иш-чара кылабыз. Чоң рахмат. Убакыт дагы келип калды, соңуна жетип калды десек болот. Эмесе Индиреже биздин ушу көрөрмандарыбызга, угармандарыбызга өзүңүздүн жакшы бир каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз. Чоң рахмат. Мен айтып делем, азыр бар эле Инстаграмды карап эле, кээ айымдарды карап, көмүр тутуп алышат экен. Же ой мен ушундай болсом деп, же
мусулманка деген ушундай болот турбайбы деген бир эме койгулушат экен да. Биринчиден ушуну айтат элем, соц тармак бул фантик. Ал жакта сиздерге баягы только жакшы нерсени чыгарып коет. Эми азыр тренд 2022 баягы искренность болуп атат, ачык жазуу деген. Бирок ага карабастан ушул айтат элем, үлгүлүү айым деп тырмакчы да айтпай эле койсоңуздар деген жакшы болот эле да. Анткени үлгүлүү айымдар ким бул? Хадижа радиаллаху анха, Аиша, Хафса, Сумай, да, вот ушундай сахаба айымдарды айтсак болот. Ошо анан ойлонуңуздар, тиги Инстаграмда булар жыргап эле жүрүшөт, булар кечке эле эс алып жүрүшөт деп. Менин контентим ошондой экен. Жакшы жерлерди тартуу, жакшы локацияларды тартуу, мен мисалы балдарым чакырсам, сразу эле отписка болуп кетишет. Менин контентим ошондой экен. Бирок, это не значит, что биз постоянно ошондой болуп жүрөбүз. Реальный жашоого келгенде, бул кадимкидей эле эл катары эле жашайбыз, шүгүр. Эл катары эле жүрөбүз, эл катары эле тамактанабыз. Эмнени каалайт элем? Эң биринчиден бул бактылуулук исламда. Биринчиден ушу жолдошубуздун ыраазычылыгын алуу, балдарга туура тарбия берүү. Анан анда-санда менин патилериме келип келгиле, чакырам, келип жер жазып кеткиле. Рахмат, Индирежи. Чындыгында атайын бир мүмкүнчүлүк. Биздин эгер мусулман айымдарыбыз ушул жаатта билбей атышса, чындыгында азыр сонун мүмкүнчүлүк болду. Демек, биз үчүн дагы сонун эс алуучу жайлар бар экендигин билүү максаты болот да. Аллах ыраазы болсун. Индирежи атайын убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн. Чындыгында бүгүн бардыгыбыз өтө кызыктуу маалыматтарга ээ болдук. Бул бардыгыбыз үчүн өтө маанилүү. Кадырлуу көрөрмандар, сиздер бүгүнкү биздин маегибизде интрапренер жана ар тараптуу универсалдуу айымыбыз Индира Аркенс менен маек кылдык. Ушул боюнча көрдүңүздөр. Сиздер менен болом, мен Гүлзада Талайбекова болдум. Келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.